Кыргыздар илгертинен айтып келген жети ата, жети пушту дегендин ат аталмаларын билесизби? Жети пушту деген жети урпак. Кээ бирөөлөр айтат: «Мен жети атамды толук билем. Менин атам Мамыт, Мамыттын атасы Дабыт, Дабыттын атасы Сабыт, Сабыттын атасы Ошур, Ошурдун атасы Садыр, Садырдын атасы жана бирөө, жана бирөөнүн атасы жана бирөө. Мен 11-, 13-, 15-атама чейин айта алам». Мындай айта берсек, нече триллион атаны бирине бирине улап айтып чыга ала турган киши жер үстүндө жок. Бул жети ата эмес. Бул жети ата болсо, жети урпагыңыз кайсы? Жети ата дегенибиз ата, чоң ата, баба, жете, жото, зымын, кубалың. Мына бул жетөө жети ата болот. Жети урпак дегенчи бала, небере, чөбүрө, чебире, чыбыра, кыбыра, кыймылда. Мына бул жети урпак. Илгери басмаларда бул көп кезиккен болчу, азыр унут болуп баргансыйт. Кыргыз болот экен, ошол жети ата, жети урпак дегенде жаш кары дебей баардыгы толук билип алышы керек деп карайм.